Ассаламу алейкум ардактуу замандаштар кымбаттуу кыргызстандыктар батир издөөчүлөр саламатсыздарбы Мұна ушул жаңы құрылған көп кабаттуу үйдің 6 кабатында сатыла турган эки бөлмөлүү жаңы ремонттуу батир бар екен. дареги Қарасу суу Қарасу кара борбордық шаарындагы маңдайында жаңы құрылған раян тұрақчай комплексін жақшы білесіздер. Бұл қарасудағы бакиев көчөсүндө жайгашкан базардын эле батыш тарабында байел чайханасынын жанында биз турган аль фараби соода үйүнүн маңдайында турат биз азыр киребиз дагы домдун короосуна өтүп биринчи подъезге кирип алтынчы кабатка көтөрүлүп чыгабыз ремонту бүтүптүр тэтиги Терезесі турган батыр экен келип калдым домдун короосуна өттүм Көріп тұрасыздар ба? Туғандар, Қарасудағы масло заводтың кіреберішіне 3 үч жаңы көп қауатты үйлер құрылды. Бұйырса, бұл жерде заманбап тұрақчай комплекс олды. Біз биз көчө ұшыл ушул бірінші биринчи подъездге киребиз дагы алтынчы кабатка көтөрүлүп чыгабыз чыктым уже алтынчы кабатка чыкканда эле сол тарапқа бурулат екенсіздер. сатыла тұрған батирдин ремонту бүтіптір, жарқыратып ремонту жасаптыр аябай жақшы екен, азыр керіп, керіп көресіздер, назар салып тұрыңыздар. бирок 6 қаватқа шыққанда оң тарапқа бурула тұрған болсоңуздар ал жақта дағы 2 квартира бар екен, жалпы әрбір қаватта 3 үчтөн квартира бар екен. мен керіп келдім рахмани рахим так квартираны қойып тұрсыз. Қанша квадрат қанша комната 65 квадрат. квадрат эки комната кухнясы ш алтымыш метр квадрат чыгат бул үйдөн квартираны жаңылы эле алып анан кейін сразу жарқыратып ремонт жасапсыз да Ага. А, жакшы ремонты бүткөнүнө қанша болды? эки ай қалды. калды окшойт эки азыр кыштап атасыздарбы ында жашап жатасызбы Жақшы, квартираның ішкі температурасы өте мұздағы мәз, мұндай орта температура кен. Ә, азыр әмі қатаплене, по-моем, берелік болса керек, а? Толық пүткен әрекейін берешетті, азыр бір апаградын мәлі нормал есілді. Жақшы, біз анда бір чекеден баштайыз. Жалпы 60 метр квадраттан жоғыры шығады кен, ішкі аянты. Ремонты жақшы болыптыр. Сыптан кіргенделі ортадағы коридорға тұш болады кен сіздер. Турасы 3 метр, ұзындығы 5-6 метрге жақын екен жашыл түстөгү мындай жакшынакай обой менен жасалыптыр поло бардык бөлмөлөрдүкө окшош ламинант экен эшиктер болсо шоколад түсүндөгү тек эшиктер ал эми потолок болсо гипсокартондон жасалган эки люстра кичи лампалар баары коюлуптур мен адаттагыдай оң жактан бир чекеден бөлмөлөрдү көрсөтүүнү улантам биринчи бөлмөгө кирдик бул спальный бөлмөбү же спальный бөлмө экен да спальный бөлме. Бұл бөлменің ички ремонтын қараңыздар. Ашық түстөгү яркий светтегі мынандай обой менен жасалыптыр көк золотистый аралаш цветте потолок тоголок түрдө жасалған. ортосуна люстра коюлуп чекелерине сафиттер тұр полу ламинат Бөлменің туурасын айта турган болсок үч сексен узундугу метр чыгат кен. Мұнда бир терезесі бар килем паластар салынған полу ламинат Ә, бул бөлмөнүн терезеси батыш тарапта Карасу базары жакта турат экен мен терезени ачып сырткы ә, витті сіздерге көрсөтүп коеюн мына кара борбордук базары бул жер дубай базар аль сода соода жанында байел чайханасы бул жерден негизи бакиев көчөсү өтөт Тет тетиги жерден европа плюс базарының жанынан светофордон солғы бурулуп эле бул бің. жака кире бересиздер наркы мектеп жогорудо мечит бул жагы бүт қарасу базары. Gördünüz öyle mi? Bazar kaçaklar, bazarda işte, bazarda işte girder bolsa, tembola bu kuarterden alıp koysanızlar kirip çıkıp sizler işte bireridir. Biz birinci bölümünü öyle İçki remontu kiremit olacak şekilde, laminant, hazır cılo, emi ortodoksiyelten giriyoruz. bulacak mı yanımca sanuzel bolsa gerek. Tak, bulacaktık orada çünkü bütün kafelde sapsızlar diye. Acak şu. жакшынакай кафелменен жасаптыр Полуда да кафель дуалы, конца дубалы кафел. кафель ванна қойылған күзгү ракабинасы менен тұрады. а сол тарапта болса, унитаз анан даарат алганга чашегенге атайын орундукту даярдаптыр а оң болса, болсо чоң аристонду дагы коюп Бұл жағы жагы санузел жакшы уборныйды көрдіңіздер. эми сол тарапқа кирели бұл жағы кухня кухнянын атайын моющий обойлорун жабыштырып жасаптыр көрүп турасыздар ички аянты да кенен төрүндө балкону менен сырттан киргенде эле сиздер оң жака бурулуп карасаңыздар г формасындагы акрил эмерек орнотулуптур үстү өзүнчө асты өзүнчө ортосу кафен фартугунда электро точкалары да жасалыптыр суу кирдиби суу бар суу бар берди да уже сууну дом ба жакшы вытяжканы коюпсуз газ электропечканы қойып коюптурсуз жакшы газ кирдиби кире элекпи али газ кире элек трубаларын общий бүткөндө деп атат да общий бул жерде почти жетимиш пайыз жашоочулар киргенде анан берет да баары кол коюп бүткөндө жакшы отоплениянын трубалары окшойт э могулар э паровой паровой отопленияныкы жакшы бул жерде негизи кухняда E, чай ичүүчү орундук дагы кенен экен бул жерге стол стулду коюп койсоңуздар бир үй бүлөгө кенен кесир жетет а төрүндө болсо балкону бар экен азырынча ортосу тосулбаптыр менимче ушул эле бойдон арка кылып ачып койгон да дурус болот бул жагы атайын жа сол жагында оң жагында эжебиз жакшынакай кылып банкаларга идиш аяк майда чүйдага местаны даярдап коюптур эми бул жагын көрсөтөлү азыр эле сырттан көрдүңүздөр да үч корпус курулуп жатат үчөөнүн ортосу детская площадка парковка беседка бүт баары ушул жерде болот масло заводдун ә, дарбазасы нар жагында газпром бар бул жагы ош багыты ал эми бул болсо бала бакча э иштеп атабы иштейт иштеп атат биз билген иштеп жаткан бала бакча балдарды ушул жерге базарга келгендер аябай көп беришет анан а... дагы айтып коеюн мына ар бир точкага отдельный алып келдирдим мындай сындыбы көтөрө турганчы ээрип калбасын деп ооба ээрип калбасын деп отдельны кылдырып мыакты дагы эмне кылдырдыңыз немеси бар баягы эмне деп коет а жакшы автоматтарды койдурупсуз да атматтарды отдельно ар бириге отдельно койдурдум да жакшы аябай жакшы жасаптырсыз электроточкаларды дагы бул фартукка кухнянын оборудованияларына техникаларына аябай көп коюптурсуз ээрибесин деп бузулуп калбасын деп өз өзүнчө кабель тартып келіп, автоматтарын дагы өз қойып тұр. жакшы эми эң акыркы бөлмөгө баш багабыз бул залыңыз е? чоң бөлмеңіз. Турасы үш жарым узундугу алты жарым метр шығады. жетиге жақын алты сексен десек да болот пардасы тартылған терезеси подоконниги пластик карнизи қойылған ал эми потолокту карай турган болсоңуздар гипсокартон менен эки тепкичтүү жасалып люстра кичи лампалар коюлуптур полу ламинат жакшынакай жасалган кызыл түстөгү обойлор жабыштырылыптыр жакшы эже батириңизди канча дейсиз баасын айтыңчы батирди эми жыйырма беш миң деп атабыз кичине келишсек болот болот жыйырма беш миң доллар деп атасыз ооба келишсек түшүп бересиз көп эмес көп эмес аз гана түшүп берет экенсиз да көңүл үчүн көңүл үчүн жакшы базарга жакын мектепке жакын телекомго банктарга жакын кыскасы де койчу акимияттан баштап базар кара суудагы баардык объектилерге жакын андыктан кара суудагы биринчи жаңы турак жай комплекси болуп эсептелинет жерде бұл корпустарда домдордо сатыла турган квартиралар калдыбы барбы жоқ өзү өзі? турган квартира калбады деп атат элдер уже талап кетип атабы базарга жакын калбады деп кечээ бир кошунабыз алабыз деди эле таппай атаб бекен жок деди да Ертерек жетишип алып алып калыш керек турбайбы анда түшүнүктүү бұл жерде жашайбыз деп не кылдык эле эми ушундай неме кылат экен да ал ойлаған айды қыстаған неме болот болуп сатышка мажбур болуп калдык сатышка мажбур болуп калдыңыздар жакшы жер базарга бир мүнөт жакын жыйырма беш миң доллар кемі бар э жыйырма беш миң доллар кемі бар сырттан киргенде эле оң жакты карасаңыздар автоматтар бар іштен иштен чыгып үйдөн чыгып баратканда дагы кирип келеатканда дагы автоматты түшіріп өшіріп қысқасы бұл жағын коопсуз кылып жашай бересиздер мен жыйынтыктайм суусу -су бар екен. отопление газ келет свет бар буюрса жакшынакай жашайсыздар Қалал... Мен... канализация бар аябай жақшы. көрүшкөнчө аман туруңуздар экрандагы номурларга чалсаңыздар болот